Баардыгыга неме болуп аткан жаңылык: азыр самозанятый лимиттери бүтүп атат. 2,5 Кандай кылып чечилет, билбедик. Пока прямой эле кошуп коюп атабыз кээ бирлерин. Замен коробка бар да, тааныштар бар, биз эч коробка жасатпадык. Сразу эле Замен коробкалар, замен запчасттар кылабыз. бар. Тааныштар бар, готовый коробка. Старый снимать этип эле жөнөтөбүз, сразу замен кылып берет. Төрт Aka, подъемник to'rtta бар. Подъемник bor. Көрөлүчү мындай. Подъемникdan muammo yo'q, место dan muammo yo'q, парковка dan to'rtta подъемник bor bu yerlarda. Bemalol minib ketaveradi, tayyor, готовый bo'lgandan keyin. Запчасть lar bor, muammo yo'q. Акчасы? Акчасы 2800дөн башталат Kia Rio, Solaris'тер. 2800дүн ичинде эмне бар? Kelinglar, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha xizmatdamiz shu. Гос номер жазып, пропуск көрөбүз, пропускной система бул. Бир айтканда, заранее жазып койсок, пропуск менен келе Пропуск берет. жазып коет. Мен дагы пропуск менен келдим, прямой сервиске чейин келе бересиздер, туугандар. Кыскасы, коробка менен деле кайрылсаңар, булар жардам берет экен да. Эч немеси жок. Жардам берет экен да. Ихлас таксопаркынын Чеви. Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер, амансыздарбы? Өтө көп Москвада биздин таксисттер, машина минип жүргөндөр мындай жакшы автосервис издешет да. Бүгүн мен силер үчүн өтө мыкты автосервис тартканы келдим. Ассалому алейкум. Бул шеф Ихлас автосервисинин главный, туугандар. Ихлас 1, Ихлас 2 иштегендер болсо, комментарий жазып коесуздар. Бул акабыз Фархат ака Өзбекстандан экен, туугандар. Атайын жакшы усталарды табып, биздин Арзымат акабыз ушул өтө мыкты уста таап туугандар. Азыр бир маалымат алалы. Шеф, кандай болуп атат? Эмне болуп атат иштер? Такси кандай болуп атат? Такси күч Не алды. жаңылык? Азыр күч алды. Жаңылык, эң баардыгыга неме болуп аткан жаңылык: азыр самозанятый лимиттери бүтүп атат. 2,5 Кандай кылып чечилет, билбедик. Пока прямой эле кошуп коюп атабыз кээ бирлерин. Башка жаңылык жок. Ошондо самозанятый болгондо 2000 2 400 000. 400 ба, 2 400 000. Самозанятый болгондор вообще бүтсө бүттү, иштебей калабы? Бүттү, иштебей атат, ооба. Алар Вариант иштеш үчүн жок. обычный кошулуш керек. Обычный кошуш керек, обычный таксопаркка проблема. Трудоустроиться кылыш керек, ал уже сложный. А биз кошуп беребиз дегендер кандай болот алар анда? Кошуп беребиз деп парктар кошуп берип атат экен, рекламаларды көрүп эле водительдерге берип коюп атабыз, мыналарга кошушса кошуп иштей бер деп. Узартыштын илажы жок бирок өзүңүздөр да. Ал 3 миллион, дагы 1 миллион лимит ачылат деген сөздөр болду, ачылган жок. Ошо бойдон эле калды. Эч ким караган жок, эч кимге не интересный болду окшойт. Анда сервисиңиз тууралуу секинде айланып. Шеф, сиз ошондо эмне иштер кыласыз бул жерде? Мотор, ходовой, тормоз, shu Мотор, narsa. ходовой, тормоз. Мотор, ходовой, тормоз, shu narsalarda. Коробка кылбайсыз, а? Yo'q, коробка qilmayman. Elektrik Коробка qilmayman. жасабайбыз. Мотор, ходовой, тормоз. Ну, замен коробка бар да, тааныштар бар, биз эч коробка жасатпадык, сразу эле Замен коробкалар, замен запчасттар кылабыз. bor. Тааныштар бар, готовый коробка. Старый снимать этип эле жөнөтөбүз, сразу замен кылып берет. 2-3 күн ремонт күтпөйбүз да. Bo'ladi. И двигатель тоже ошондой эле. Электричество жокпу биякта, электричество? Электрик жок. Ошондо только ходовой. Ходовой, Elektrik мотор, ustalar двигатель. bo'lsa, olamiz, xudo Замен xohlasa. масло Керек. коробканыкы, мотордун маслосы бар баардыгы. 5ке 40, 5ке 30. Канча подъемник бар экен бул жерде? Төрт Aka, подъемник to'rtta бар. Подъемник bor. Көрөлүчү мындай. Подъемник dan muammo yo'q, место dan muammo yo'q, парковка dan to'rtta подъемник bor bu yerlarda. Ishlaydi hammasi. Moy, замена масла, Ketdi. 10ga 40 hammasidan bor mana. Коробка масла lar hammasidan bor. Запчасть lar. Запчасть lar. Запчасть lar bor o'sha yerda? Запчасть lar bor. Свой magazin tanishlarimiz bor o'zi. Telefon bilan klient ovora bo'lmaydi, u ofisga kiradi, o'tiradi, kofe mofesini ichib, запчасть telefon qilamiz, keladi, bemalol minib ketaveradi, tayyor, готовый bo'lgandan keyin. Запчасть lar bor, muammo yo'q. Жок, мисалы үчүн, бир машина келсе, ушундай ушундай эмне запчасть керек болсо, аны жөнөтпөй эле өзүңүздө Ha, тааныштар o'zi бар, а? Bor, o'zi olib kelib beradi доставка si bilan. Ошондой. Bor, sharoit bor unga. Өтө сонун, а? Shunaqa. Вообще. Основной клиенттер кимдер экен? O'zimiz o'zbeklar, qirg'izlar, tojik, hammasi o'zimiznikilarda. Таксисттерби же обычный? Taksi ha, Основной bor, taksistler эле болуп атат. Taksistlar, ha, shunaqa. Замена масла канча болуп атат? Акчасы? Акчасы 2800дөн башталат Kia Rio, Solaris'тер. 2800дүн ичинде эмне бар? 2800дүн ичинде масло, масляный фильтр. Если полный замен болсо, 3400дөн. Kia Rio Solaris эконом класстар, полный замен болсо, салон, воздушный, үч фильтри менен, маслосы менен, работасы менен 3400. 3400. 2800гө кандай болот дейсиз? 2800гө бир эле фильтр менен, масляный фильтр Мотордун менен. Майы. Мотордун майы, работа. Арзан экен, жакшы экен, өтө сонун. Дагы, уста, сиз кошо турган сөздөрүңүз болсо. Shu, kelinglar, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha xizmatdamiz shu. Работаңызга жооп пока. Xudo xohlasa, запчасть yaxshi bo'ladi, xudo xohlasa, qilib yurganmiz yaxshi, xudo xohlasa, javob. Мына китайский машиналардын да моторлорун ача бересизби, ака? Motorni ochganman o'zi, ochib yuboraman emas, ochganman, qilganmiz. Ачкансыз. Ha. Аларды да кыла бересиз, а? Ha, to'g'ri. Көп жерде китайский машиналарды карабай коет экен го, биз азыр түшүнө элекпиз, буга мындай түшүнүк жок депчи, ошону айтып атам. Yo'q, endi bir 5 yil, 6 yil bo'ldiku ochilganiga, yaxshi chiqyapti. Вообще аны сонун мына жер чоң экен, ака, а? Жакшы, мындай өтө сонун экен, чоң ачылып бер. Место кеңири. Место, парковкачы, ака, парковкада проблема жок, а? Парковка проблема жок. Если манандай эле очередь болуп кетпесе, мына жерге беш алты машина кирет да, если очередь болуп калса. Төрт подъемный экен. Төрт подъемник. Төрт подъемный. А мастер, еще айта кетчү нерсе, мастер керек дагы. Ну, пока эки мастер иштеп атат, экөө жетишет. Hozir обед Пока что. chiqib ketgan, shunaqa. Кандай маселе керек? Электрик, ошо бизде электрик менен проблема дайыма. Электрик болсо, жаза бересиң да сиз, а? Номерлерге чала берет экенсиз. Адреске келгенде номер калтырсак, WhatsApp'тан эле гос номер жазып, пропуск беребиз, пропускной система бул жак. Кери айтканда, заранее жазып койсок, а, пропуск менен келе Пропуск берет. Жазып коет. Гос номер жазып койсо, пропуск беребиз, кире берет, алтынчы этаждабыз. 24 саатпы? 24 soat, ha. Ha, shuni. Бул номерби, а? Ha, номер. А, буну жазып кой, экранга жазып коебуз: 8993 367 55 96. Жазабыз экранга, кудай кааласа. 24 саат иштейби, ака? 24, здание 24 саат иштейт. Иштейт. Эми биз дагы день ночь кылып 24 саат иштетсек деп эме кылып атабыз. А так мастер круглосуточно ушул жерде. Ондо жакшы экен. Любой маалда чалып Ночто эме кое берет. Раса керек маалында таппай каласың го сервис. Ertalab bo'ladi. Вообще 6da, мощный. 5da. 24 саат иштесе, ондо жакшы экен анда, ака. Туугандар, мына көрүп атасыңар, төрт подъемник бар экен, келе бересиздер. Колдон келишинче биздин мынакей атайын өзбек туугандар, билесиңер, иштин майын чыгарат, акажан деп туруп келтирет да бул акабыз. Вообще бул келгениңе сүйүнүп кетесиң да, мамилесин көрүпчү, вообще нима кызмат деп туруп акабыз өзү келтирет. Келгенде эле чала бересиздер. Атайын мынакей өзбек усталар да бар экен, кыргыз усталар да бар экен, любой келе бересиздер, туугандар. Мынакей атайын силер үчүн ачып туруп. Келе атканда заранее чалып койсоңуздар, ака, пропускты берип коюш керек. Айтып коет, кантип келесиздер, полный түшүндүрөт. Адрестери бар, телефон номерлери экранда турат, туугандар. Просто келе атканда заранее чалып койсоңуздар, баягы шлагбаумдан силерге пропуск берет, прямой ачып кетесиздер. Мага окшоп, мен дагы пропуск менен келдим, прямой сервиске чейин келе бересиздер, туугандар. Ихлас таксопаркы, туугандар, анан мынакей өзүнүн сервиси бар. Колдон келсе, поддержка берип, биздин мекендештерибизге келип, машинаңызды жасасаңыздар болот, туугандар. Бүт шарттарды кылтат экен, кудай кааласа, 24 саат дагы иштеген аракет кылабыз дейт. Бүт, кудай кааласа, жакында мындай электрик усталар болсо, жазып коюңуздар, алдагы таалык болсо, электрикин да кылат, а? Коробкадан бөлөк, кудай кааласа, кузовдон бөлөк бүт баарын кыла берет экен, а? Вот коробка боюнча, если күтпөйм десе, тааныштар бар. Жасатып берет, а? Биз основной Kia Rio, Skoda Rapid, булардын коробкасы готовый бар да, биз снимать этип жөнөтөбүз, сразу подмен кылып берет гарантиясы менен. Кыскасы, коробка менен деле кайрылсаңар, булар жардам берет экен да. Эч немеси жок. Жардам берет экен да. Негизи коробканы деле көп кылдырбайт го негизи. Ошо главный мотор, ходовой, ушулар да эң жакшы немелеричи. Жакшы немеси. Тез келе тургандар да. Ошол, туугандар. Маслага да келе бересиздер, бүт баарына келе бересиздер. Колдон келишинче биз сиздерге көрсөткөнгө аракет кылдык, туугандар. Ушул сервис. Арзамат акабыз кызматыңыздарда, Ихлас таксопаркынын шеви, мындай айтканда. Бул жакта офиси да ушул жерде, туугандар. Таксопаркка кошулам десеңиздер да, келе бериңиздер. Колдон келишинче эл үчүн иштегени аракет кылган акелерибиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар анда. Шеф. Ийгилик ишиңиздерге. Ийгилик силерге дагы. Урматтуу достор, Ихлас автосервисине кантип кирем дегендер болсо, мынакей, биринчи келерден мурда чалып, өзүңүздөрдүн гос номериңизди айтып коесуздар. Айтсаңыздар, силерге пропуск айтып, шлагбаумдан прямой ачылгандан кийин бара бересиздер. Сол тарапта көргөндөй, мобул жерде экинчи входдон киришиңиз керек, бирок экинчи вход азырынча иштебей атат экен. Демек, сиздер түз баргандан кийин мына жерде үчүнчү выход бар. Бул жерден үчүнчү выход менен кире бересиздер. Кирип, экинчи этажга чыгасыздар. Чыгып туруп эле мынакей, түз автомойка бар, түп түз бара бересиздер. Бир аз жүргөндөн кийин сол тарапка выход бар. Азыр мынакей, сол тараптагы выход менен чыгасыздар, алтынчы этажга чыга бересиздер айланып секин. Мынакей, көрүп атасыздарбы, акырындап мына үчүнчү выход, бара берсеңиздер, буюрса, алтынчы этажга көтөрүлгөндөн кийин мындай жазуу чыгат, мынакей, алтынчы деп. Түз барасыздар да, могул жерден сиздер болсо бул жерден оң жака буруласыздар. Оң жака бурулганда мынакей, сары стенаны көрөсүздөр. Андан кийин бул жерден солго буруласыздар. Бир 10-20 метр жүргөндөн кийин эле мынакей, Ихлас автосервис, мына көрүлгөндөй, могул жерде сол жактагы чоң ачык болуп турган эшик, бул Ихлас автосервиси. Мына, достор, ушинтип оңой эле келе бересиздер. Сөзсүз келе жатканда чалып, пропуск заказ кылып коюңуздар. Мынакей, автосервис Ихлас.